Кыргызстанда кытайлык кыргыздар бүгүн ал жактагы тууган уругунун дайындар экенин билүүгө көмөктөшүүнү кыргыз бийлигинен өтүнүп, Бириккен Улуттар Уюмунун имаратынын алдына чогулушту. Алар кытайдагы кыргыздар Бээжин саясий тарбиялоочу Борбор деп аталган лагерде бейкүнөө жана себепсиз кармалып, каттуу кыйноого кабылып жатканын белгилешти. 2013 жылы кыргызстанга келген Малик уулу Жусуп 1.5 жылдан бери жакындарынын дайынын билбей келе жатканын айтат. Ал 2016 жылы кыргызстандын жарандыгын алган. 2017 жылы сентябрь айларында атамды жана байкемди жеңемди кытайлар тарабынан себепсиз камап кетишкен. Ошо 1.5 жылдан бери байланыша албай келем. Атам азыр 72 жашта, 1946 жылы туулган. Кытай мамлекетине караштуу Кусуу облусу Акчи ооданында туулган. Азыркы чейин байланыша албай келем. Алар буга чейин дагы бийликке кат жолдошкон, бирок бийлик тарабынан жарытылуу жооп болгон эмес. Кытайдан кыргыздар көбүнчө 2013-2014 жылдары Кыргызстанга келип олтурукташа башташкан. Алар кыргыз бийлигинен ашыкча эч нерсе суранбайт, болгону тууган тушкандарынын аман эсен экенин билип, алар менен байланышта болууну каалайт. 2015 жылы Тургун деген иним анан келини менен анан дагы бир жээнин эжемин баласы келип кеткен, Махмут деген. Булар 5-6 айдай бияқта жүрүп кеткен, алар кафе ачат да. Анан кафе ачып кеткен, барганда эле камап туруп, мен иним кайта келем, бияка көчүп келем деп кеткен. Кайрылман алган Кыргызстан, кайрылман алып кеткен, бияка караганда камап алып туруп. Анан кийин дагы инилеримди эжемди бир сыйра камап туруп, анан кийин алар камактагы эмнени кабарсыз кетиши, кабарсыз. Эч кандай кабарлаша албадык. Коомдук активист Өндүрүш Токтонасыров бүгүн резиденцияда адам укуктарына арналып өткөрүлүп жаткан конференцияны негизсиз деп эсептейт. Анын себебин укук коргоочу бордошторго эч кандай колдоо бийлик тарабынан боло электиги менен түшүндүрдү. Адам укугу бардыгынан кымбат. Бүгүн биздин мамлекеттин башчылары резиденцияда адам укуктарына арналган бир конференция өткөрүп аткан эмес. Уят. Мен ошол конференцияны Бириккен Улуттар Уюмунун ушул офисине кошулуп, бордошторду колдоп ушул жерде өткөрсөңөр жарашпак. Анан кооз сөздөрдү сүйлөп болбогон эки жүздүү иш аракеттерди жүргүзүү менен силер абийириңер жабылбайт, токтоткула. Мына ички иштер тышкы иштер министрлиги, парламент эмне үчүн оозуңарды ачасыңар? Жөн эле бир эки сүйлөп туруп кайсы бир адамдын тагдырына байланышкан ушундай оор маселелерди убагында чечүүгө дарамедиңер жетпегендегин силер эмне үчүн мамлекет башында олтурасыңар креслоларды кучактап? Мына конференция боло турган күн эмес да бүгүн. Кыргыз бийлиги бул маселе боюнча азырынча ооз ача элек. Кытайлык кыргыздардын Бириккен Улуттар Уюмунун алдына өтүнүч менен чыгышынын негизги себептеринин бири бүгүн адам укугун коргоонун эл аралык күнү.